Ассалому алейкум, урматтуу биздин авто сүйүүчүлөр! Мынакей, грузовой тариф издеп жүргөндөргө мынакей Мерседес Спринтер грузовой наличкага сатууга чыгып атат, туугандар. Наличкага. Фарларды мына линза коюптур. Мерседес Спринтер, туугандар. Бул 2005 жылкы, мотору 2.2 CDI, туугандар. 414 миң пробег. Документтери таза деди. ВИНдери окулат. Документтерин эч кандай проблема жок. Юридический таптаза экен. Кыскасы, срочно сатууга чыгып атат, туугандар. Срочно. Мынакей. Дноскат, дөңгөлөктөр жакшы эле абалда экен. Машина центр проходной, жигиттер. Ички абалын көрсөтө коелук мынакей. Нан таба турган машина, билесиңер. 400, мынакей, көрсөңүздөр болот. 14 миң пробег. Механика, пятиступка, туугандар. Техника жагы жакшы абалда edi, ушул лобовойдо кичине трещинасы бар экен. Эшиктердин түктөрүн көрүп койгула мынакей. Порогторду көрүп койгула. Кыскасы, желательно өткөзүп алыш керек дейт, туугандар. Желательно переоформление кылыш керек экен. Баасы 650 миң деп баа койду. Торг бар. Торг болот дейт, туугандар. Фарлары мына көрсөңүздөр болот, линза койдурган экен. Кузов жакшы эле абалда, туугандар, мына. Кана, биягында бир ачып көрсөтүп коелук, а, мына. Порогторун бир көрүп койгула, жигиттер, мына. Порогтор таза экен, мына эшиктердин түктөрүн да көрүп койгула, мына. Кыскасы, мындай жакшы каралган машина экен, жигиттер. 650 миң бул айтылыш баасы, скидка болот, торг болот дейт. Обязательно. Кимге интересно болсо, телефондорго чалып сүйлөшө бересиңер, мына дөңгөлөктөрдүн абалын көрүп койгула, жакшы экен. Стоп фонари. Стоп фонари трещинасы жок. Ходовой полный жасалган, а? Ходовой полный жасалган дейт. Так, жигиттер, мынакей, ички абалын бир көрүп койгула, мынакей. Ички абалы да жакшы, мулардын бүт баары фанера менен коюлган экен эле. Бүт ходовой часть жасалган, техника жагы жакшы. Азыркы учурда только айдаш керек. Грузовой тариф, туугандар, мощный вариант. 650 миң бул айтылыш баасы, жакшы эле скидка болот, если реальный клиент келсе. Срочно сатылат, туугандар. Дорогие друзья, у нас на продаже Mercedes Sprinter грузовой 2005 года, 2.2 CDI с пробегом 414 тысяч, ВИН читаемый, центр проходной, желательно переоформление, юридически чистый автомобиль. Цена 650 тысяч, торг у капота. Недавно сделали полную ходовую часть, говорит. 650 тысяч плюс торг. Срочная продажа авто.